Токойдо каскыр менен эчки жети убагы менен жашапты. Каскырдын көзү тостойгон, тиштери асайган, көргөндүн баардыгын жегиси келет. Үйүнө барат. Анан айнегинден аңдыйт. Ошону жесемби дейт. Анан ана жактан эчки келатканда бекинип жасанып калат. Анан тук, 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 эшикти ачкыла, убактарым, чубактарым, эшикти ачкыла, апаңа сүт алып келди дейт. Анан убактар эшикти ачат. Анан курсагын тойгузуп, идиштерди жууп, анан дагы токойго кетет. Анан каскыр келет.